Лейлик райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнө Кулунда айылында жайгашкан Аман соода борборунда өрт чыкканы кабарланды. Чакыруу түшөр замат өрт өчүрүү алдын алуу бөлүмчөсүнүн кызматкерлери ыкчам аракет көрүп, заматта өрт чыккан жерге барышты. Тилсиз жоо жүз берген учурда бир адам эсин жоготкон. Ага алгачкы медициналык жардам көрсөтүү үчүн тез жардам кызматы да келген. Бул аракет Лейлик райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өрт өчүрүү алдын алуу бөлүмчөсүнүн өрт тактикалык машыгуу сценарийи боюнча жүзүк ашты. Машыгуунун алкагында ар кандай өзгөчө кырдаалдарда жүрүм турум эрежелери, өрт коопсуздугу, эвакуациялоо ыкмалары тууралуу, ошондой эле өрт өчүрүүчү каражаттары менен туура колдонуу ыкмалары көргөзүлүп, анда иштеген кызматкерлерге өрт коопсуздугунун эрежелерин сактоо түшүндүрүлдү. Негизги максат ар кандай табигый жана өрт кырсыгынын алдын алуу жана өздүк курамдын күчүрмөн даярдыгын жогорулатуу болуп саналат. 2024 жылы Лейлик районуна Кулунда өкмөттүк Кулунда айылындагы эки кабаттуу соода түйүндө өрттү тактикалык учайна болуп атат. Өрт тактикалык учайнанын максаты өздүк курамдын күчүрмөн даярдыгын жогорулатуу максатында өттү. Ошондой эле мекеме ишканалардын даярдыгын кандай даярдыкта экендигин текшерип, бир сыйра түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, машыгуулар келип өттү. Бүгүнкү күндө МЧС биргеликте медицина кызматкерлери менен келип биздин соода борборубуз Аман соода борборунда учениясын өткөздү. Бул учения ушул соода борборунун иштеген коллективге өз таасирин тийгизди деп үйрөнөм. Алар көптү билип, көп нерсени сиңирип үйрөнүштү. Кырсык негизи болбосун, кырсык апаттарга алдын ала даярдык өткөзүштүлөр.